Урматтуу Алмазбек Акунжанович, сиз кечээги өкмөттүн жыйынында айттыңыз да, өкмөт ОЗП боюнча маселени эмки жумада комитетке киргизет, аркы жумада палатада талкуулайбыз депчи. Эми ОЗП деген сөз эки гана нерседен турат: осень, зима деген. Анан осень ортолоп калганда, октябрга жетип калганда, алардын даярдыгын караштын канчалык кажети бар? ОЗПны биз августта карашыбыз керек болчу да, даярдыктын. Бүгүнкү күндө биз алардын даярдыгын эмес, чабалдыгын карашыбыз керек. Мына 1-2 күн суук болду, кыламык кар жаады, ОЗП ноль экени билинип калды. Болот деген суу болгон жок, толот деген Токтогул толгон жок, топ базада көмүр жок, толгон элде көңүл жок дегендей эле да. Эчтеке жок, ОЗП ноль. Жетекчилердин жеке жоопкерчилигин карай турган мезгил жетти да. Анан ал ортодо айрым массалык маалымат каражаттарында айтылып кетпедиби, Ширшов келиптир, тиги менен бул менен жолугуп чыгыптыр депчи. Ширшовдун киргенинде чатак эмес, Ширшовдун схемасы киргенде кептин баардыгы. Кеп Ширшовдун таманында эмес, кеп Ширшовдун заманында. Кеп Ширшовдун кадамында эмес, кеп Ширшовдун адамында. Мына Ширшовдун убагындай верный отключение башталды, а булар аны плановый отключение деп атап алышыптыр. Ким ишенет? Азыр Чүйдүн жарымында свет жок. Бүгүн 7-октябрда мен эртең менен карадым Североэлектронун. Верный отключение, ремонт дейт. Эй, ремонтту июнь, июль, августта кылат. ОЗПга даярдыкты ушу күзүндө кылабы, кыш түшкөндө кылабы? Өздөрү айтышып атат, биз жөн эле имитация кылып атышып атат. Анан эми мен түшүнбөй койдум да энергетиканын жетекчилеринчи. Бири туруп алып айтты, кышында свет өчпөйт дейт. Бири туруп алып айтты, жок, түнкү шамдарды өчүрүш керек саат 10дон кийин, ненормальный адамдар көчөгө чыгып атат деди. Кайта ненормальный болуп өзү буйругун жок кылды. А кечээ министрибиз айтты, биз Тажикстандан электр энергиясын импорт кылып алып жатабыз, бир күндө 1 миллион киловатт алып атабыз деп өзү айтты. Анан кийин эле ненормальный болуп туруп, тажиктердин энергетика министри айтты, биз маалыматты каткан жокпуз, биз кыргыздарга энергетика саткан жокпуз деди. Ал ортодо ажабызды айтып ал дагы ишенип. Биз ОЗПны көрдүк да, ОЗПга өкмөт ноль экен. Улукбек Асамиевич өзү айткан, персональный жооп бересиңер деген. Вот ошолордун жоопкерчилигин карашыбыз керек. Жоопкерчиликсиз мамиле кылды булар. Кышка кам көрбөй, кадрларга кам көргөн. Бүтүндөй РЭС, снабжение, баардыгы начальниктерин алмаштырган болчу. А бүгүн болсо ошонун запкысын эл тартып атат. Мына көмүр жок, свет жок. А свет жок болсо, жаңы да суу да жок да. Үшүгөнгө шишиген болуп, эл элеңдеп калбадыбы, атам экөөбүзгө бир ыштан кантип чыгам бул кыштан деп. Көмүр таппай, элдин баары көчөдө калбадыбы? Анан каякта кышкы болгон даярдыкты карайбыз? Өкмөттүн чабалдыгын караш керек да. Жанагы энергетика тармагындагы эрксиз адамдардын баарын кызматтан кетириш керек. Биз ошону карап, Жогорку Кеңеш токтом токуп, президентке сунуш кылышыбыз керек. Алар даяр эмес экенин кечеги, бүгүнкү күндөр көргөзүп койду.